Ош технологиялык университетинде мектеп бүтүрүүчүлөр үчүн ачык эшиктер күнү өткөрүлдү. Ар бир адамдын коомдо татыктуу ордун табуусу үчүн алгач билим жана тарбия керек. Ал эми тарбияны ата энеден алган болсо, алгачкы билимди орто мектептен алып башташат. Мектепти бүтүргөн соң адис болуу үчүн жогорку окуу жайынан билим улантышат. Азыркы учурда мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн алдында кайсы кесиптин ээси болуу керек деген тандоо турат. Ош технологиялык университетинин кабыл алуу комиссиясы менен кесипке багыттоо борбору тарабынан шаардагы мектептердин бүтүрүүчүлөрү үчүн ачык эшиктер күнү өткөрүлдү. Аталган иш чаранын негизги максаты кесип тандоо алдында турган бүтүрүүчү окуучуларга кесип тандоого багыт берүү, университеттин негизги ишмердүүлүгү тууралуу маалымат берүү болуп саналат. Шаардагы дээрлик бардык мектептердин 9-жана 11-класстын бүтүрүүчүлөрү өздөрүнүн класс жетекчилери, мектеп директорлору жана предметтик мугалимдери менен биргеликте катышышты. Келген катышуучулар университеттин материалдык техникалык базасы менен таанышып чыгышкан соң, аларга концерттик программа тартууланды жана университет тууралуу кеңири маалыматтар берилди. Окуучуларга атайын даярдалган тестирлөө жүргүзүлүп, мыкты көрсөткүчтөргө ээ болгон окуучуларга университеттин сертификаты, грамоталары жана баалуу белектери тапшырылды. Мектеп директорлоруна жыйналыш өтүп, мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу үчүн университет тарабынан атайын акысыз курстар өтүлүп, жыйынтыгында курстан өткөн мугалимдерге сертификат берилери тууралуу айтылды. Билим берүү бөлүмү, шаардык мектептердин директорлору өздөрү келишип, кеңири маалымат алуу үчүн окуучуларды, келечектеги абитуриенттерди алып келишип, университеттин базасы менен тааныштырып жатышат жана мындан сырткары каалоочу студенттер үчүн университетте эркин тестирлөө жүргүзүлөт. Бул тестирлөө жүргүзүлүп жатат жана жыйынтыгында ошол тесттен жакшы, ийгиликтүү тапшырган студенттерге дагы грамоталар, сертификаттар берилет жана сыйлыктар берилет материалдык. Мындан сырткары, бул иш чаранын өткөзүүнүн негизги максаты шаарыбыздагы мектеп окуучуларын, бүтүрүүчүлөрүн жана шаарыбыздын айланасында жайгашкан жакынкы райондордун бүтүрүүчүлөрүн Ош технологиялык университетинин базасы менен тааныштыруу жана келечектеги абитуриенттерди, эртеңки студенттерди университеттеги өзүнүн кесибин тандоо укугун, өзүнүн кесибин тандоо боюнча көз карашын ачып берүү максатында жүргүзүлүп жатат.